Кече 9 октябрда Ысык-Көл облустук соту тыюу салынган китепти сактаган деп айыпталып, 3 жыл эркинен ажыратылган Назира Асаналиеванын ишин карады. Териштирүүдө соттолгон аялдын үйүнөн 10 жакын диний китеп табылганы жана анын бири экстремисттик экени айтылган. Хизбут-Тахир диний уюму Кыргызстанда экстремисттик деп таанылган. Бирок айыпталуучунун жакындары 9 октябрда Ысык-Көл облустук сотунун алдына митингке чыгышып, 11 баланын энеси, кош бойлуу Назира Асаналиеванын күнөөсүз экенин айтышып, бошотууну талап кылышкан. Жыйынтыгында судья Назира Асаналиеванын эң кенже баласы эмчекте экенин эске алып, ал 14 жашка чыкканча жаза өтөө мөөнөтүн жылдырып, сот залынан бошоткон. Эскерте кетсек, Түп райондук соту 26 сентябрда Ой Булак айылынын тургуну Назира Асаналиеваны Кылмыш жаза кодексинин 299 беренеси менен күнөлүү деп таап, 3 жылга абакка кескен. Бул баягы Асаналиевага карата 299 берене менен кылмыш иши козголгондугу биз өзүбүз муну мыйзамсыз деп таанып жатабыз. Бул себеп дегенде бирде тергөө башталгандан баштап тиги 4 мыйзам бузуу болгон, сот тиги сот башталган учурда дагы жана түрдө мыйзам бузуулар тиги көп болду. Бирден деген эки күбө суралды. Эки күбөнүн экөө тең именно экстремисттик деп табылган китепти үйүнөн табышканын күбөлөр далилдеп бере алган жок да. Ага карабастан сот тиги эркинен 3 жыл ажыратылды. А бирде мен баягы Түп районунун сотунун Ысык-Көл областынын өзү негизи баягы ташбордук бир мыйзамды сыйлабастык деп ойлойм. Себеп дегенде бул батыр энеге мындай иш аракеттер көрүлбөш керек эле, анткени мунун жеңилдетүүчү жагдайын дагы көңүлгө албай койду да. Рыскүл Жайлообай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.